Бул именно бул бизде азыркы өтүлүп аткан өзгөчө потокто мындай жөнөкөй тема жок да, баардыгы негизги темалар. Мурун өтүп жүргөн адамдар болсо, жазып койсоңуздар болот. Бүгүнкү өтө турган тема көп адамдарга таасир берип келет да. Азыр ошол жөнүндө да сүйлөшөбүз. Мен киммин? Негизи эле жашоодо көп адамдар ушул суроого мындай жооп таппай келет да. Мен киммин? Негизи эле мен киммин? Эмне себептен ушул, кандай десем, ушул адамдар мен киммин деген суроого, негизи бул мындай, кандай десем, түшүнүктүү эле нерсе болуш керек да. Анткени биз адам болуп жаралгандан кийин, ушул дүйнөгө келгенден кийин өзүбүздүн ким экенибизди тааныбасак, кантип жашап жүрөбүз? Бирок баардыгы эле мындай биз ойлогондой ар дайым жеңил боло бербейт экен да. Ар дайым биз эмне болду? Так, урматтуу лидерлер, ооба, катып атат, погодага байланыштуу го. Мен азыр.